Жаш өтүп кете электе жана иниңдин боюн өстүрүп алсаң, жакшы болмок. Уверенно барасың, тарс кулакка тебесиң, макулбу? Бирок азыр мага мондай йыралаштын кереги жок. Карызыңды качан бересиң? Квартплатаны качан төлөйсүңөр? Чогултуп атам акча акырындан. Бул эмне экен, эй? Вот ушул бала табылбай ызы чыгат. Ушул университетте бир мандем бар. Шеф, мен антип под прикрытием иштей албайм. Сен жалгыз болбойсуң, жаныңда напарнигиң болот. Анда уруксат берсеңиз, напарнигимди өзүм табайын. Мага сенин жардамың керек болуп атат. Мент болуп, бул сенин балалык кыялың го, эй. Оозун карап сүйлө, мент деп, э? Байке, мен сизди мент деген жокмун. Бул эмне шылдыңдаганыңбы? Арсен менин напарнигим болот. Мен мугалим, ал студент болуп киребиз. Жеке жашоону четке коюп, жумушка серьезный мамиле кылышыбыз керек.